Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар! Американын Чикаго шаарынан дагы бир жолу сиздерге салам. Урматтуу достор, бүгүн бизде абдан сонун күн, анткени бүгүн кыргыз диаспорасында, кыргыз мамлекетинде, Чикагодогу мини мекенибизде ушундай абдан сонун күн. Өзүңүздөр билгендей, азыр Чикаго Кыргызстандын сегизинчи областы болуп кошулган официально. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Жүргүлө анда эмесе, биз ассаламу алейкум деп туруп баштайлы эми. Саламатсыздарбы? Майрамыңыздар менен! Саламатсыздарбы? Майрамыңыздар кандай болуп атат? Маанай жакшыбы? Бир эки ооз сөз кыргыз элине каалап сүйлөп кетпейсиздерби? Атыңыз ким болот? Атым Гүлмира. Абдан сонун. Мен кыргыз элиме каалайт элем, ушул айт майрамыбыз маарек болсун, баарыбызга тынчтык болсун, аманчылык болсун, токчулук болсун деп. Рахмат. Жакшы адам жакшы сөз айтат дегендей, бар болуңуз. Саламатсызбы, эжеке? Ден соолугуңуз жакшыбы? Аллахка шүгүр, жакшы. Баардык кыргыз элибизди айт майрамы менен куттуктайбыз. Кармаган орозолор кабыл болсун, дуба тилектери кабыл болсун. Аллахым баарыбызга эки дүйнөнүн жакшылыгын, бактылуулугун берсин. Бар болуңуз, көп жашаңыз, ишиңизге ийгилик. Ушул мотурайган кыздардын, уулдардын убайын көрүп, жакшы ушундай бир дүйнөнү дүңгүрөткөн эр жигиттерден, кыз жигит, кыздардан болсун. Урматтуу достор, улантабыз биз. Анда эмесе кеттик, достор, алдыны көздөй. Бул жакта өзүңүздөр көрүп тургандай, мекендештер отуруп, сонун болуп, көк чөптө Кыргызстандагыдай болуп. Бул жакта дагы красавчиктер бул жакта экен. В общем, жигиттер, бүгүн абдан сонун күн. Караңыздар, тим эле эми Чикаго шаарында бүгүн абдан ушундай бир, карасаңыздар, тим эле даже мен сөз менен айтыштын кереги жок бул радость, анткени деген ушунчалык ушундай мотурайган бөбөктөрүбүз ушул жерде сонун болуп ойноп атканын көргөндө, даже сөз менен описывать этиштин кереги жок экен. Канчалык мына эмоцияны өзүңөр, сиздер сезип атасыздар керек. Салам алейкумдар, кандайсыңар? Иштер, ден соолук жакшыбы? Тынчсыңарбы? Майрамыңыздар менен! Кыргыз элине бир эки каалоо айтып кетпейсизби бүгүнкү майрамга? Кыргыз элине каалоом: жаркын келечек, жаркын келечек, бекем ыйман, бекем ден соолук. Рахмат. Сөз аз эле негизи. Бар болуңуз, ийгилик! Урматтуу достор, биз улантабыз анда эмесе. Саламатсыздарбы? Сиз дагы бир эки ооз сөз айтат окшойсуз. Саламатсызбы? Майрамыңыз менен! Бүгүнкү сизди көрүп, биз абдан кубанычтабыз, анткени сизге окшогон адамдар бул ааламды ушундай бир сактап турат деп ойлойбуз. Кыргыз элине бир эки сөз каалоо айтып кетсеңиз. Кыргызстан алга, алга, жакшылыктар болсун ар дайым. Ушинтип Кыргызстанды чогултуп, сүйүндүрүп отурган балдарыбызга айрыкча, ушу балдарым келип, ушинтип жаңы келгендер үчүн, биз үчүн аябай кубанычта. Ушунча кыргыз элим бар экен, ушунча бизди колдогон. Өзүмдүн Кыргызстанда жүргөндөй жүрөм. Сиздин ак калпагыңызды көрүп, андан да сүйүнүп турам азырчы. Рахмат, бар болуңуз, ийгилик! Аманчылыкта көрүшкөнчө! Саламатсыздарбы, урматтуу достор? Жүрүңүздөр анда эмесе биз менен бирге. Караңыздар, кандай гана керемет бул жакта апалар, аталар, эжелер, карындаштар. Саламатсыздарбы? Майрамыңыздар менен! Салам алейкум, кандайсыңар, жигиттин гүлдөрү, амансыздарбы? Саламатсыздарбы, эжеке? Майрамыңыздар менен! Кантип атасыздар? Ден соолуктар жакшыбы? Бүгүнкү кыргыз элине бүгүнкү майрамдык жөнүндө бир жакшы бир каалоо айта кетпейсизби? Бүгүнкү майрам өзү биякта, мен бияка конокко келгем, эмне майрам болуп атат? Абдан сонун. Бүгүн эми айттын честь, айт майрамынын эмесине, ошол бүгүн суббота күнкү ушундай, ошон үчүн сиз ушул жердесиз, ошону белгилеп ушул жакта. Мен бияка коноктоп келдик. Келгениме 5 ай, 4 ай болду. Абдан сонун. Барып жакындап калды, жакшы жакты. Катуураак сүйлөйсүз сизге. Жакты, жакшы, кудайга шүгүр. Биякта кызым бар, күйөө балам бар, конокко келгенбиз. Бул кудагыйым, бул кудам, кудам. Өзүңүз каяктан болосуз? Өзүм Токтогулдан болом. Токтогулдан. Анда Токтогул жөнүндө бир ырды созбойсузбу? Бул жөнүндө. Бир сиңгил болсун сизден, а? Токтогул жөнүндө бир бар эле. Эл түшүп кетесиңби? Макул болуп, мени менен Токтогулга кетесиңби деп атпайбы. Айтчы гана, жообун айтчы, алолонуп күйүп барам деп. Кыргыз элине тынччылык, жакшылык, Рамазан айынын орозосунда жакшы тилектерибиздин баары, ниеттерибиз кабыл болсун. Кыргыз элим өнүп өсө берсин, эл журтка тынччылык берсин, аалам тынч болсун, ар дайым жакшылыктар мындай гүлдөп жүрсүн кыргыз эли. Кай жерде болсо аман болгула. Рахмат жакшы сөздөрүңүз үчүн, рахмат, рахмат, бар болуңуз, көп жашаңыз. Эжеке, сиз дагы бир эки ооз сөз кошо кетсеңиз. Мен деле ошо кудагыйымдын сөзүнө кошулам. Жалпы кыргыз элине тынччылык, токчулук, молчулук болсун. Кайсы жерде болболу, кыргыз эли мына Америка жеринде жүрөбүз, бирок ушунчалык уюштуруп, моундай жакшы майрам өткөрүп атканына биз абдан кубанычтабыз. Кыргыз эли бар болсун, дайым ынтымакта бололу, жерибизде тынчтык болсун, элибиздин пейили менен ар дайым бул жерден да байкап атабыз ушул элибиздин пейили кандай экенин. Бар бололу, кыргыз эли! Рахмат сизге жакшы сөздөрүңүз үчүн. Жакшы адам жакшы сөз айтат дегендей, жакшынын өзү жакшы, жаркылаган жакшыга кандай гана сөздөр айтылбаган деп коет кыргыз элинде. Бар болуңуз! Кай жерде болсо кыргыз эли ушундай өзүн өркүндөтүп, өзүнүн даңазасын көтөрүп, Петровка айылынан келдим. Атыңызды айтпай койдуңуз да. Менин атым Абдыгулова Талайкан. Московский район, Петровкадан келдим. Кошуналарыма, балдарыма, баарына салам. Бар болуңуздар, ийгилик, майрамыңыздар майрам болсун. Ассалам алейкум, байке. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Мен өзүм Койчиев Урматбек Рахматович. Айта бересиз, айта бересиз. Токтогул районунан болом. Келгенибизге бир ай болду. Грин карт менен келгенбиз, семья менен. Кудай буюрса, бул жерде кыргыз диаспорасы уюштурган иш чара болуп атыптыр, ошо орозо айттын урматына. Эмне дейбиз эми, Америка бизге жакты, шүгүр, жакшы. Эмне дейм, кыргыз элине кааларым тынччылык, токчулук, молчулук, ошо эл журтта тынччылык болсун, дүйнө элинде эле тынччылыктар боло берсин, балдарыбыз өнүп өсө берсин, кыргыз эли өнүп өсүп, дүйнөнүн баардык бурчтарын багындыра берели. Рахмат сизге, бар болуңуз, эки дүйнөнүн бактылуулугун көрүңүз. Өзүңүз керемет адам экенсиз, өмүрүңүз узун болсун. Каяктан болосуз? Мен Токтогул району, Өзгөрүш айылынан болом. Ой, абдан керемет. Токтогул деген керемет жер да. Баягы Токтогулдун Торкен айылынан көптөгөн таланттар чыккан, кыргыз элибиз, өзүңүздөр билесиздер. Ошон үчүн биз баардыгыңыздарды сыйлайбыз. Ишиңиздерге ийгилик, аманчылыкта көрүшкөнчө, чоң проектилерде көрүшөлү. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Менин атым Замир, таанышканыма абдан кубанычтамын. Бүгүнкү байрамыңыз кандай болуп атат? Сиздин атыңыз ким болот? Шайыргүл. Бүгүнкү кыргыз элинде болгон каалоодон айта кетпейсизби? Айт майрамы менен. Шайыргүл эжеке азыр сиздерге сонун азыр каалоо айтып берет. Күтөбүз. Баардык кыргыз элин айт майрамдары менен куттуктайм. Ушул бир ай кармаган орозобузду Аллахым кабыл кылсын, кийинки орозолорго аман эсен жеткизгенге насип этсин. Анан ар бир күнүбүздү ошо орозодо кандай өткөзсөк, орозого чейин ушундай жашаганга баарыбызга насип этсин. Рахмат сизге. Бар болуңуз, үй бүлөңүзгө бакыт каалайлы. Аманчылыкта көрүшкөнчө, чоң чоң проектилерде көрүштүрө берели. Саламатсызбы, эжеке? Маанайыңыз, зонтиги сонун турбайбы? Вау, бул аламдын зонтиги, кайсы аламдын зонтиги? Бул эмнелер болуп кетти, айта кетсеңиз. Олобо. Катуураак сүйлөйбүз. Олобо кыргыздын улуттук тамагы. Биздин апаларыбыз келип ушундай эле кылып, балдарына натуральный, азыркы биз кылганда мындай легкий сыр деп койсок болот да, брынза. Курут, айран, каймак, кыргыз баары колго жасалган и мындай ак сүттөн. Ошондой эле мондай кийиз калпактар бар, украшениялар бар. Бааларын сразу айта кетсеңиз, что почем? Украшениялар канча турат? Ошону мыналарды дагы бир сыйра көрсөтүп койбойлубу? Украшениялар 15 доллардан 30 долларга чейин, сапатына карап. Калпактар дагы 20 доллардан 30 долларга чейин, чоңдору бар, жакшынакайлары бар. Эми бул жерде болгонго мүмкүнчүлүк болбой жатат, 40-50 долларга чейин дагы бар. Урмат Карасаңыздар, сапаттары аябай. Урматтуу достор, эгер сиз менин башымда тургандай ушундай качественный калпакты каяктан табам десеңиздер, Нурнуска эжекеге келе бересиздер. Анан айымдар жана мырзалар, моундай сонун болгон көз жоосун алган тим эле кооздуктарды каяктан алам деп издеп, кыжалат болуп үйдө жаткан болсоңуз, добро пожаловать, Нурнуска эжеке. Номер телефонуңузду айта кетебиз. 224 460 22 09. Катуураак айтабыз дагы бир жолу. 224 460 22 09. Рахмат чоң, бар болуңуз, соодаңызды берсин. Бул керемет, анткени деген Америкада кыргыздар келип өзүбүздүн тамак сатып алган, сатып аткан кандай сонун нерсе, урматтуу бир туугандар. Караңыздарчы, бул жакта кымыз. Күтөйүн деп калдым. Үнүбүз эми бул баягы. Настоящий жигит воин да көрсөтөт дейт го. Биз ал үчүн эч качан талбайбыз. Ошон үчүн биздин мындай нерсебиз, үнүбүз бүтсө дагы, каныбыз, кашык каныбыз калчак согушабыз. Кымыздан кана ооз тийип көрөлүчү анда. Кана, жигиттер, сиздер дагы бир жолу ассалам алейкумдар, достор. Бүгүн азыр биз сиздер менен кымыз ичип, эме кылып көрөбүз, ооз тийип. Бул жакта болсо кыргызча болгон Натура, Айкөл, Манас жана башка деген футболкалар бар экен. Келиңиздер, караңыздар, көрсөңүздөр. Бисмилля рахмани рахим. Кеттик, достор, сиздер менен бирге. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Это кымыз, суусундук, суусунуңду кандыруучу кыргыздын улуттук, азыркы сөз менен айтканда, суусундугу и жана напитогу. Let's go, guys. This is in America food and this is my sister Nurnuska. So I am happy today to be here. Let's go, guys. Продолжаем. Next у нас. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы болду, аябай сонун экен. Кымызыңызга рахмат. Байке, ассаламу алейкум. Сиз бул жакта иштейсизби? Менин атым Замир, таанышканымдан абдан кубанычтамын. Кубаныч, каяктан болосуз? Көлдөн. Көлдөн болот экенсиз. Канча болду буяка келгениңизге? Жүрөктөгү жалыныңыз, Америкада ощущение кандай болуп атат? Do you speak English? Англисче үйрөнө. Өзүм 4 эле ай болду. Катуураак сүйлөйбүз, байке. Америкада катуу сүйлөгөндөрдү жакшы көрөт, анткени секин сүйлөгөндөрдү депрессияда деп ойлошот экен америкадагылар. Ошон үчүн келип туруп мындай «салам алейкумдар» деп баштай беребиз, улантабыз. Катуу, катуу, коркпой сүйлөйбүз, анткени кыргыз катуу жүргөн. Улантабыз. Атыңыз ким дедиңиз? Кубаныч. Кубаныч, жакшы. Жашыңыз канчада? 54тө. Ой, 18 жаш турбайсызбы? Керемет, керемет учур. Сиз айта кетсеңиз, канча болду буяка келгениңизге? Эмне менен, жумуш менен алек болуп атасыз? Бияка келген себеби кыздарым окуйт ушул жерде, студент. Билим алып атышат анан. То есть билимдүү кылайын деп чечипсиз да кыздарыңызды. «Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат» деген кыргызда жакшы сөз бар. Сиз абдан акылдуу мырза турбайсызбы? Улантабыз. Анан ошо кыздарымды келип көрүп кетейин деп, туристтик виза менен келгем. Бир 4 ай болду жүргөнүмө. Абдан жагып атабы сизге? Жагып атат. Абдан сонун. Ошондо Бишкекте, то есть көлдөн болот экенсиз. Көлдөн. Көл эне, көл эли кандай отурат? Көл эли жакшы, тынч, аман эсен. Көлдүктөрдү билесиздер да, өзү тынч калып. Абдан жакшы. Таанышканыма, көргөнүмө абдан кубанычтамын. Ишиңизге ийгилик, бар болуң. Чоң рахмат. Көп жашаңыз, жакшы ийгиликтерди көрүңүз. Урматтуу айымдар жана мырзалар, Чикаго шаарында эгер сиз, билбейм, булар эмне, бирок кыздарга тиешелүү окшойт. Эгер ушундай нерселерди издеп аткан болсоңуз, добро пожаловать. Бул жакта атыңыз ким, саламатсызбы? Сиз сатасыз мунун баардыгын. Телефон номериңизди шарт шарт айта кетсеңиз, чтобы биздин угармандар, көрөрмандар информированный болуш керек. Анткени «ким владеет информацией, — дейт, — тот, — дейт, — заряжен на этом свете», — дейт. Байке, мен ал жерде кылып койсоңуз. Телефон номериңизди айтып кетпейсизби? Телефон номеримди? Э. Ал Инстаграмдан эле табасыз. Окей, Инстаграм как называется? Айгерим Жу. Айгерим Жу экен, урматтуу достор. Могу ошон там балабата мындай нерселерди, например, кыздардын там нар жак бери жактарында керек болгон болсо, чала бересиздер. Айгерим Жу болуптур. Тынч болуңуздар, аманчылыкта көрүшкөнчө. Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар, саламатсыздарбы? Майрамыңыздар менен бүгүнкү. Рады вас видеть бул ааламда. Охо, бул жерде, урматтуу достор, караңыздар, керемет, чиркин. Чиркин, пиркин бул өмүр. Караңыздарчы, мондо балыктардан бери алып келип коюптур. Бул балыктар канча турат эми? Булар 29дан. 30дан, 20дан или 30дан? 29дан. 29 экен, абдан сонун экен, маркетинг сонун коюлуптур. Бул жакта, достор, караңыздар, чисто кыргыздын бул эзме куруту, бул жерде болсо сүмөлөк, бул жерде болсо самса, бул жерде болсо чучук, анан калган напитоктордун баардыгы бул жакта бар экен. Кандай, соодаңыздар кандай болот? Баары жакшыбы? Алхамдулилла, жакшы. Маанайлар жакшы, иншалла. Сизди көрүп турганыңызга абдан кубанычтабыз. Бул Бай кафе ресторанынын даамдары, тамактары, достор. Келиңиздер Бай кафеге. Сиздерди күтөбүз. Бай кафенин адреси бул жакта. Let's go, guys. Ийгилик, ишиңиздерге ийгилик. Бар болуңуздар. Урматтуу достор, ассаламу алейкум. Бул жакта Баяман деген өзүмдүн досум жолугуп калды. Америкага алгачкы жолу грин карта менен келип, анан досум экөөбүз чогуу иштеп, андан кийин досум тракка чыгып кетти, биз айылда калып калдык. Айылда деп коебуз да биз. Биз шаарда калып калдык, эми городдо, Чикагодабыз да. Айылда деп туура эмес түшүнүп калбаңыздар. Анда эмесе. Анда эмесе бул жакта эжекелерибиз бир аз тартпагыла деп атат. Эми тартпаса, тартпай эле коебуз, анткени ар бир адамдын өзүнүн көңүлү. Тарт дегенде тартабыз, тартпа дегенде тартпайбыз. Бул жакта Үсөн мырза, ассалам алейкум, кандайсыз, ден соолук жакшыбы, тынчсызбы? Майрамыңыз менен, достор! Үсөн мырза биякта өзү ишти кылып атат. Короче, лям туда, лям сюда. В общем, бул жагы самсалар, там бүт баарды караңыздарчы, керемет чиркин. Борсокторду караңыздар, ого, бүт баардыгы бар го. Ана сага бизнес, американский бизнес, американский олигархы деген ушул болот, жигиттер. Америкада мына ким эле бизнес кылып атыптыр, туурабы, Үсөн байке? Ким бизнес кылып атыптыр? Үсөн байке кылып атыптыр. А, молодец, байке, ийгилик. Ооба, абдан. Ассалам алейкум, кандайсыңар, ден соолук жакшыбы? Майрамдар менен! Кыргыз элине бир эки ооз каалап айтып кетпейсизби? Майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Биз ушундай сонун күн чыгып, майрам маанай, ичкериде дагы сонун спорттук оюндар болуп атат. Келип көңүл ачып кетиңиздер. Рахмат сизге, бар болуңуз, ийгиликтер! Урматтуу достор, ошо менен бүгүнкү Үсөн мырза менен болгон маекти аяктайлы десек, Үсөн мырза жакшы каалап айтам деп калды. Кыргыз элине бир эки ооз сөз айта кетиңиз. Кыргыз элине чоң салам. Биз кыргыз элин жакшы көрөбүз. Келиңиздер, бизнести кылыңыздар деп коем. Жигиттер, добро пожаловать, Ширин кафеси, Үсөн мырза. Кеттик анда эмесе. Ассалам алейкум, амансыздарбы, майрамыңыздар менен! Өзүңүздөрдү тааныштыра кетпейсизби? Кыргыз элине бир эки каалоо айтып кетиңиз, майрам маанай. Айт маарек болсун. Болсун, болсун. Кыргыздарга орозолорубуз кабыл болсун, баардык кылган жакшы ой тилектер, баардык кылган соопторубуз кабыл. Рахмат, рахмат, бар болуңуз, көп жашаңыз. Ассалам алейкум, жигиттер! Дагы бир жолу бул жакта Арзан кафенин караңыздар, тим эле Арзан кафе өзүнчө эле оригинальный болуп турат, жөнөкөй эмес. Анткени деген бул навестин ичинде мындай арзан кафенин тамактарын жеп отурганда сонун да. Ассалам алейкум, ден соолук, иштер жакшыбы, тынчсыңарбы? Маанай кандай бүгүнкү? Майрамыңыздар менен! Саламатсызбы, эжеке? Эмне, маанайыңыз көрүнбөйт, бир жериңиз ооруп турабы? Баары жакшыбы? А, күн келеби? Анда эчтеке эмес. Анда мен ойлоп атпаймынбы, күн тийгенге эле ошончо маанайыңыз түшкөн болсо, анда башка болсо эмне болмок? Саламатсызбы, ден соолук жакшыбы, тынчсыздарбы? Ден соолук, иштер жакшыбы? Көрүп тургандан абдан кубанычтамын. Кыргыз элине бир эки каалоо айтып кетиңизчи. Баарыңыздарга ийгилик, айт маарек болсун. Рахмат, бирге болсун. Саламатсыздарбы? Ладно, силер иштей берет окшойсуңар, наверное. Каалоо деле айтпайт экенсиңер деп берейин ба? Нормально. Буну наоборот ушундай прикольный чыгат. Келип эле каалоо айтпайм деди го депчи. Мен сүйлөй албайм деп качты го деп. Болуптур, тынч болула. Урматтуу достор, жүрүңүздөр эми сиздер менен биз. Ассалам алейкум, кандайсыңар? Ден соолук, иштер жакшыбы? Салам алейкум. Кыргыз элине бир жакшы каалоо айтып кеткилечи. Бүгүнкү майрам, маанай жөнүндө бүгүнкү ушундай келиңиз. Сиздер прямой эфирдесиздер. Эч тартынбай сүйлөңүздөр. Сөзгө жогорок. Сизге жок болсоңуз деле эч нерсе болбойт. Ал бул деген нерсе баары жакшы. Жок дегенде бакыт каалап коюңуздар баарына. Не дейт кыргыз элиге бүгүнкү майрам менен? Бүгүн энди айт майрамына карата болуп атат. Кыргыз элинин майрамын куттуктайбыз, иштерине ийгилик каалайбыз. Болду. Сизден дагы бир эки ооз сөз болсун. Бакыт бардыгына, иштерине ийгилик. Бар болуңуз, көп жашаңыз. Достор, ассалам алейкум. Жабос, Жабос Китчен, Жабос. Өзү аты Жан болот. Жабос болуп алган Америкага келип эле. Джонни Жабос болуп кеткен. Өзү Жан болот аты. Жан болот досум да бияка келип американец болуп кетти. Элдер, ой, илгери айтчы эле. Сонунбу дегенде Соня болуп кетти дедилер. Көрсө, бул жакта азыр деме Жан болоттор Жабос болуп кетти. Ассалам алейкум. Кандайсыз, байке? Тамагыңыз таттуу болсун. Ден соолук, бир жей бериңиз. Ден соолук жакшыбы? Көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Тынчсызбы? Жакшы, жакшы. Саламатсызбы, эжеке? Бүгүнкү маанайыңыз кандай деги? Кыргыз элине бир жакшы бүгүнкү айттык каалоо айта кетпейсизби? Кандай дейсиз? Бүгүн эми айттын урматына ушул нерсе уюштурулуп атат. Анан ошол жөнүндө каалооңуз кандай ушул бүгүнкү? Ушул биринчиден баарын айт майрамы менен куттуктайм. Рахмат. Кийинки айтка буюрса жакшы күндөр жакшы жетип алайлы. Аманчылыкта. Ден соолук, ушул жерде эмне жакшы ой тилек максаттар менен келген болсо, ошол баарына жетишсин. Рахмат. Бар болуңуз, көп жашаңыз, үй бүлөлүк бакыт. Саламатсыздарбы? Салам алейкум. Кандайсыңар? Бир эки каалоо сизден болсун. Кыргыз элине. Рахмат, бирге болсун. Рахмат, рахмат, рахмат. Жакшы, сонун, сонун. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, эжекелер, кандайсыздар? Ден соолуктарыңыздар, иштериңиздер жакшыбы? Бүгүнкү мероприятие жөнүндө, анан айттык жөнүндө бир эки сөз каалап айтып кетпейсиздерби кыргыз элине? Кандай дейсиздер? Катуураак сүйлөйбүз, анткени музыка бул жакта. Орозо айыңар, Рамазан айы жакшы айлар болсун, баардык анан эл насип болсун, орозо айында айтыңар да болсун. Баардык кыргыз элине, ушу жүргөн кыргыздарга экен ден соолук, анан узун өмүр, үй бүлөдөгү бактылуулукту каалайм. Элибиз тынчтык болсун, токчулук болсун, элибизде биримдик болсун, баардык дүйнөдө тынч бололу. Рахмат. Жакшылыктар болосун, мына жаштарыбыз көбөйбөсүн, ыймандуу, айбүлдүү жаштардан болсун. Баардыгыңызга ысык салам. Бизде Кыргызстандан келдик да, конок болуп. Анан шүгүр, Аллага шүгүр болсун, биздин көрсөткөнгө балдардын аркасынан келип ушинтип Американы көрүп жатабыз. Кудайга шүгүр деп жатабыз. Кыргызстандарга салам, Америкада жүргөн кыргыздаргачы. Ишиңерге ийгилик, эмне тилеген тилегиңерге, ойлогон максатыңарга жеткиле. Дайыма жолуңар ачык болсун. Бала чакаңар менен бактылуу жашап жүрө бергиле. Ушу Американы гүлдөп. Рахмат. Айтканыңыз келсин. Омин. Рахмат. Бар болуңуз, көп жашаңыз, жакшы күндөрдө көрүшөлү. Сиз дагы бир эки ооз сөз кошуп кетейин деген окшойсуз. Сезип калдым уже. Аллага шүгүр. Аябай элди көрүп кубанып турабыз, аябай толкунданып турабыз. Биз балдарга жакшылык каалайбыз, баары тынч болсундар. Америкада Кыргызстандын жаштары өнүгөсүн, жакшылыктар каалайбыз. Дайым жакшылык болсун. Рахмат. Омин. Бар болуңуз, көп жашаңыз, жакшы күндөрдө көрүшөлү, аманчылыкта. Балдарыңызга ийгиликтер болсун. Достор, мына мынтип бүгүн өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жакта элдин баардыгы жакшы маанайда, канчамчалар нервтеп турушат, мындай нервтер козушуп дегендей. Салам алейкум, майрамдык маанай кандай? Ден соолук жакшыбы? Эмне болду? Маанай жокпу? Баары тынчпы? Бир эки ооз сөз каалап айтып кетпейсизби анда кыргыз элине? Айт маарек болсун. Рахмат, бирге болсун. Кыргыз эли аманчылык, эсенчилик болсун. Рахмат сизге. Ишиңизге ийгилик. Маанайды бир аз көтөрүп туруп, көтөрүп жүрүңүз карызга. Урматтуу достор, жүрөбүз анда эмесе алдыны көздөй. Бул жакта болсо биздин өзүбүздүн кыздарыбыз, саламатсыздарбы? Бул жакта болсо Нурзин мырза, ассалам алейкум. Ден соолук кандай, иштер жакшыбы, тынчсыңарбы? Бул жакта болсо ушундай абдан. О, салам алейкум. Ай, өзүмдүн аяшыгымды тутуп алдым, э? Кандай? Жакшы. Ден соолук жүрөмү? Эми экөөбүз жакшы бир сүйлөшөбүз. Do you speak English? Little bit. Эми анда мындай кылабыз, эмичи азыр. Мындай экөөбүз азыр бир сонун азыр бир американский блог тартабыз азырчы. Америкада жүрүп, мен өзүмдүн аяш уулум, атың ким эле? Агахан. Ким? Агахан. Агахан. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар? Ден соолук жакшыбы? Атың ким эле, родной? Менин атым Замир мырза, урматтуу достор. Бул жакта красавчиктердин бири, бир эки ооз сөз кыргыз элине айта кетсеңиз. Кээде жигиттер ушундай неме болуп турат. Бу адашып туруу деген бул жакшы нерсе деп коет. Адашып турган сонун нерсе, адашып туруп кайра өзүнө келет деп коет. Бүгүн мына ушундай сонун болуп турат экен. Ассалам алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Майрамдык маанай кандай атасыңар? Ден соолук жакшыбы? Бир эки ооз сөз каалоо болсун сиздерден. Ассалам алейкум, сиз жакшы сүйлөйт окшойсуз. Ассалам алейкум. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Данияр. Данияр, каяктан болосуз? Кыргызстандын кайеринен? Жалал Абад, өзүмдүн жердешим болот экенсиз. Кыргыз элине бүгүн кандай каалоолорду айта кетесиз? Айта кетиңиз. Бүгүнкү маанайыңыз кандай болот? Маанай сонун. Бүгүн кейси тарабынан оюн, волейбол оюну уюштуруп, жаштар баары келип ойноду. Жакшы өтүп атат. Абдан сонун. Мамлекетибиз өнүгө берсин, мекендештер келе берсин, жакшылыктар боло берсин. Бир сиңгил ырдап жүрбөйсүз ушул жерде. Мен эми Жалал Абадтар келгенде тарс этип келген жерден кармаган жерден канча көрөт деп туруп. Анчалык эмес. Эми жол болсо бир мындай даярданып, э? Окей, no problem. Канчадан бери бияктасыз? 16 жылдан. 16 жыл. Местный олигархтар деген. Мына олигарх байкелер бул жактагы лям туда, лям сюда дегенде. А биз жүрөбүз Кыргызстанда миллион тапкан адамды миллионер деп коюп. Мына 16 жылдан бери. Эмне жумуш кыласыз? Мен эме, диспетчер. Диспетчер экен, анасы. Америкада диспетчер ким эле диспетчер болуп атып туурабы? Элдин баары DoorDash менен таксиден чыкпай жатат. Улантабыз. Тамаша, достор. Атыңыз ким дедиңиз? Данияр. Абдан жакшы. Көргөнүңүзгө абдан кубанычтабыз. Бар болуңуз, үй бүлөлүк бакыт, ден соолуктар, тынч болуңуз. Урматтуу достор, урматтуу бир туугандар, роднойлор, бир секундка. Come on, please. Ошол бойдон камерага түшүп, эртең оно эмне деген адамдар жолуктуруп алгансың дейт да, качып кетти го деп. Сизден дагы бир каалоо болсун кыргыз элине. Кыргыз элине өнүгүү, өсүү, өтүп кеткен кайсы майрам эле? Айт майрам. Айт майрам. Кут болсун. Кут болсун. Бар болуңуздар. Bye bye, guys. Рахмат чоң. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Укам кандай? Ден соолук жакшыбы? Мына Баткендин кулуну. Укам, кыргыз элине бир каалоо айтып кетчи. Сен дагы бир Америкада эми көптөн бери жүрүп калып, известный, популярный болуп калдың. Жок. Ассаламу алейкум баарыңыздарга. Ийгилик. Барыңыздар. Все. Все, достор. Ассаламу алейкум. Жигиттин күндөрү, достор, урматтуу мекендештер, жигиттин күндөрү биякта мына Талас мырза Кара Балтанын өзүнүн эң борбор центринен. Кара Балтада ким красавчик десе, Талас красавчик деп белгиле. Саламатсыздарбы? Маанайыңыздар жакшы, ден соолугуңуз жакшы. Эмне мынча настроенияңыз жок отурасыз? Депрессиядасызбы деп берейин, да? Тамаша. Талас мырза, бүгүн кыргыз элине жакшы каалоо айтып кетиңизчи. Анткени деген бүгүн сонун күн болуп турат, өзүңүз билип атасыз да. Сонун күн болуп атат, майрам болуп атат, кыздарыбыз ойноп атат, балдар ойноп атат волейбол. Элдин маанайы сонун. Элдин маанайы сонун. Аллах рахмат элибизге, жерибизге. Сизди көрүп турганыңызга абдан кубанычтабыз. Бар болуңуз, көп жашаңыз. Караңыз, кыргыздын жигиттери ушундай болот, такалбай сүйлөйт, достор. Саламатсызбы, эжеке? Сиздин атыңыз ким болот? Өзүңүз тааныштыра кетсеңиз. Сиз эч качан кыргыз элине бир эки каалоо сөздөн болсун. Баардыгы жакшылык, ынтымак. Кыска нуска. Ассаламу алейкум, жигиттер, улантабыз. Саламатсызбы, эжеке? Маанайыңыз жакшыбы? Эми туура түшүнөсүздөр, түшпөгөндөрдү биз эми зордуктай албайбыз, анткени сүйбөгөнгө сүйдүрө албайсың дейт зордукта. Ошондой эле макал болуп атат, туурабы? Улантабыз, аз келем мен. Урматтуу достор, бүгүн керемет күн. Могул мекендештер караңыздар, керемет болуп, ушундай сонун болуп бүгүн майрамдык маанайда ойноп отурушкан убактары. Караңыздар, Чикаго шаарында бүгүн ушундай жердештер, замандаштар, караңыздар, ушунчалык сонун болуп. Саламатсыздарбы, эжеке? Майрамыңыздар менен. Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Сиздерди көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Кыргыз элине бир эки каалоо айтып кетпейсиздерби? Кыргызстандыктардын баарына ден соолук, үй бүлөлүк бакыт. Ар дайым ушундай сонун майрамдашып, ынтымакта жүрө беришсин. Рахмат, саламатсызбы? Саламатсызбы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Бүгүнкү маанайыңыз жакшыбы? Сизди көрүп абдан кубанычтабыз. Кыргыз элине каалоо айтып кетиңиз бир эки мүнөт. Кыргыз элине каалайм, асманыбыз ачык болсун, элибиз биримдикте болуп, баардык коюп келген максаттарына жетип, эсен аман эл журтубузга. Бар болуңуз, көп жашаңыз. Урматтуу достор, бул жакта Чикагонун эң красавчик мырзаларынын бири. Атын унутуп калдым, бирокчу. Атыңыз ким эле? Сейдалы. Кыргыз элине бир эки каалоо сүйлөп кетпейсизби? Ассаламу алейкум. Барыңарга ийгилик. Бар болуңуздар, а? Ийгилик. Урматтуу достор, бүгүн ушундай караңыздарчы, керемет болуп, майкөл сүткөл болуп, айтат го, бакытым бул мелт калп болгон кезеси, эч бөксөрбөй, эйлеп турсун жыргалын дегендей, ушундай күн болуп турат. Сонун, саламатсыздарбы? Саламатсыз. О, бул жакта карачы, Чикагонун эң сулуусу ким десем, могул жигитти айтабыз. Номер 1 Чикагода дегенде. Досум, кандай иштер жакшы? Бир эки кыргыз элине каалоо айтып кетчи, досум. Не дейбиз? Бүгүнкү майрамыбыз менен баардыгыбыздын ар дайым ушинтип ынтымак болуп, кайсы жерде жүрбөйлү, ынтымак болуп, ушинтип чогулуп жүрө берели. Майрамдап жүрө берели. Рахмат, досум. Кандайсың? О, сонун, сонун, сонун. Сен иштеп келатпайбы бияка? Америкада канча жакшы адам болсо, ошонун эң биринчи немесинде списокто тургандардын бири. Чикагода ким добрый десе, ушу роднойду айтабыз сразу. Роднойлор. В общем, баарыңарга ийгилик. Кудай кааласа мына көрүшөбүз. Бүгүн ошо менен мен ойлойм, бүгүнкү съемкабызды азыр аяктайбыз. Ассаламу алейкум. Биякта мырзалар дагы бизди бир аз карап өтүп атат. Эми Кантсе дагы мекендештерибиз болот. Ошон үчүн учурашып, саламдашып коюу биз үчүн парз. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы күндөрдө көрүшөлү. Бул жакта дагы мырзалар, ассалам алейкум. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, алхамдулилла. Бир эки кыргыз элине каалоодон айтып кетпесизби, мындай сонун куттуп, а? Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Рамазан айыңыздар менен Кыргызстаныбызга ийгиликтерди каалайбыз. Жакшы жакшы алдыңкы өлкөлөрдүн катарына киришин каалайбыз. Кайсы жерде болбойлук, Кыргызстанды алдыга сагынабыз. Кыргызстан өнүгө берсин. Рахмат. Ассаламу алейкум. Рахмат сизге. Абдан сонун сөздөр болду. Жакшы мырзадан жакшы сөз деп коет. Ошон үчүн саламатсызбы сиз дагы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Сизден бир эки каалоо болсун, эжеке. Кыргыз элине каалоо айтып коюңуз. Катуураак сүйлөйсүз, эжеке. Кармаган орозоңуз кабыл болсун, айт маарек болсун. Рахмат. Кыргыз элибизге ынтымак, тынччылык каалайбыз. Өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда деп коет. Let's go, guys. Спасибо большое. Окей, улантабыз. Саламатсызбы, эжеке? Кыргыз элине бир эки каалоо айтып кетпейсизби бүгүнкү майрам маанай менен? Бүгүнкү айт. Албетте. Айт майрамы маарек болсун, баардык кыргыз элине, баардыгына тынчтык, аманчылык. Биз дагы Америкада ушу эсен аман жакшы күндөр бизге дагы насип кылсын, эсен аман өз жерибизге баралы, тынчтык болсун эли журтубузда. Рахмат. Бир суроо бар да. Америкага келип, американский депрессияга туш болдуңузбу? Мен вообще андайга. Андай сезбейсизби? Кыргыздын таза душасы ушундай болот, жигиттер. Көрдүңүздөрбү? 90% адам негизи Америкага келгенде депрессияга түшөт экен. А бирок мен, анан дагы бир үч төрт адам, мына досум, анан бул эжекебиз түшпөптүр. Баарыңыздарга ийгилик, достор. Караңыздар, бүгүн керемет болуп турат. Рахмат сизге. Достор. Но досуман интервью алып койчу. Ассаламу алейкум. Саламатсызбы? Маанайыңыз жакшыбы деги? Кыргыз элине бир эки каалоо айтып, бүгүнкү маанай жөнүндө айта кетпейсизби? Прямой эфирге кеттим. Жөн айтып болбойсуң, сен айлана. Эмне калады? Досум, бир минут, бир минут. Давай, давай.